урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүн биз адаттагыдай эле илим жана турмуш телеберүүбүздүн кезектеги санын сиздерге тартуулаамакчыбыз. Бүгүн биз дагы бир жолу өзүбүздүн улуттук илимдер академиясында турабыз. Тактап айтканда, ошол улуттук илимдер академиясынын алдыңкы классикалык институттарынын бири болгон, өзүнүн бай тарыхы, бай жетишкендиктери бар эмгек кызыл туу ордендүү биотехнология институтунун имаратында турабыз. Биз биринчи алгач ошол институттун директору, ветеринария илимдеринин доктору, профессор, ошол улуттук илимдер академиясынын президиумунун мүчөсү, улуттук илимдер академиясынын корреспондент мүчөсү Асанкадыр Темирбекович Жунушов агай менен өзүбүздүн маегибизди баштамакчыбыз. Саламатсызбы, Асанкадыр Темирбекович? Биз илим жана турмуш берүүсүнүн чакан коллективи, сиздин ошо атактуу институтта турганыңыз менен абдан сыймыктанабыз. Чынында эле сиздер жөнүндө көп ушундай жетишкендиктер жөнүндө бизде маалыматтар бар. Эми ушул институт жөнүндө, институттун илимий кызматкерлери жөнүндө, жалпы эле биотехнология илими жөнүндө кийинки учурларда биз ушул технология багытындагы бир топ илим тармактарына көп мындай таң калып жетишкендиктерин айтып келебиз. Алардын ичинде биринчи кезекте биотехнология илими турат, нанотехнология, кийинки учурларда когнитивдик технология дегендер айтылып жүрөт, информациялык технология. Вот ошонун эң ушул атактуусу жетишкендиги биздин Кыргызстанда байкашылышы биотехнология. Ошол институтту сиз башкарасыз. Ошол институттун тарыхы жөнүндө, жетишкендиктер жөнүндө айтып берсеңиз, анан кийин лабораторияларыңыздарды кыдырып телекөрүүчүлөргө ушундай бир аңгеме кылсак. Рахмат. Эми сиздердин келгениңиздерге бизди аябай кубанычта болуп атабыз. Себеби дегенде акыркы жылдар бул Кыргызстанда илим жөнүндө, илим багытында иштеген адамдар жөнүндө маалыматтар аз болуп атат. Мен эми сиздердин бул жааматтын көзүнө мактаган сөз эмес, ушул берилгенде көп нерселер элге, жалпы элдин катмарына жетип атат деген ойдомун. Анан эми орустун макалы бар, тиги өзүңдү мактабасаң түкүрүк бетиңен кетпейт деген, кыргызча которсо. Ансыгандай биз тиги институт жөнүндө сиз жакшы айтып кеттиңиз, эми бул өзү уюткулуу институттун бири. Сиз айткандай эмгек кызыл орденин алган, ушу ийгиликтеринин натыйжасында өткөн кылымда десек болот. Эми мен айта кетчү нерсе, бул институт мурун биохимия жана физиология институту деп аталчу эле да. Анан эми бул институт башынан түзүлгөндөн ушундай көп тармактуу изилдөөлөргө туш келип түзүлүп калыптыр да. Себеби анын себеби дагы ушу институтта абдан көп тармак боюнча чоң окумуштуулар келип курамын түзүп калган экен да. Мисалы айтып кетсек, жанагы социалисттин эмгектин баатыры деген Захаров деген академиктин мектеби бар эле. Ошондо канча жылдары башталат? Эми ушу 64-жылы эки институттун ичинен түзүлгөн экен. Анан Захаров деген бүт жанагы той жаратылыштагы биздин той төсүмдүктөр жана жайыт маселелери боюнча көп өмүр бою иштептир. Дагы бир 4 томдуу фундаменталдуу кыргыздын той төсүмдүктөр деген китеби чыккан. Анан айтсак, Лушихин дегенди билесиздер, кой, атактуу кой боюнча бул киши өткөн кылымда 20-нчы кылымдын алтын медалын алган, биз институт көрсөтүп, бул киши жана кыргыздын ак коюнун атасы деп айтсак болот. Эми ошол илимий мектеп уланып, азыр эми биз ошону таштабай, азыр кыргыздын тоо меринаси, кыргыздын тоо меринаси деген жаңы койдун породасын чыгардык. Уяң жүндүү. Себеби уяң жүндүү кой, себеби менен айтып кетейин, бул биздин институт менен жанагы мал чарба жана жайыт институтунун окумуштуулары чыгарды. Көптөгөн эмгектерин үстүнө айтып коеюн деп атам. Себеби биз баары уяң жүндүү койго азыр өтөбүз. Куйрук жеп атып тажадык. Анын баары холестерин деп айтып коем мен элге. Себеби жана уяң жүн болгондо да, жана Австралиянын койлорунун жүнүндөй жүндүү кой болду да. Бул себеби бир убакта баягы айтып кетейин, кой чарбасын өнүктүрүү боюнча бир чоң проекти көп сөз болуп, бирок ошондо мен айтып коеюн, ушу генофонду сактап калдык да Австралияны. Ошол нерсе бул
жанагы 17 миллион доллар жоголуп кеткен алдайымы андан көп деле жоголуп атат. Эң негизгиси жанагы австралиялык койдун генофонду бизде бар, таза жүн бар. Мен ушу фермерлерге дагы кайрылып айтып кетейин, ушу ак койду кайра өткүлө. Ак кой өтпөсөңөр биз көп кой чарасында анчалык жыйынтыкка келе албайбыз. Андан башка биохимияда биринчи институттун директору болуп шайлаган академик Яковлев деген аксакал биохимик. Анан Волков Анна Александровна деген академик микробиолог. Академия түптөлгөндө академик болуп шайланган киши илгери Сталиндик сыйлыктын ээси болгон вакцина жасоо боюнча. Андан кийин мүчө корреспондент Кандуев дегенди эл билет. Жана каражама козунун абдан катуу оозунан оозул болгон оорулары азап болчу илгери. Мен бала кезде көрүп калдым. Ошону аягына чыгарып дарылап бүт патентти, ошол вакцинанын патентти бүт кой боюнча мен деген өлкөлөр Нова Зеландия, Австралия, Франция, Англияда патент алган көп дешел. Өзү биздин телеберүүбүз илим жана турмуш деп аталат. Мен байкаганыма сиздер фундаменталдык илимди абдан чоң жетишкендикте дүйнөлүк деңгээлден калышпай ушундай алып келе жатышыпсыздар. Бирок эми сиздердин байланышыңыздар түздөн түз чарба менен байланышыңыздар да болуш керек да. Аны деле болуп жүрөбүз. Ошол боюнча өзүңүз директор катары айтып берсиз. Азыркы убакта биздин илимге азыр бир креативный сөздөр чыгып калды го менеджер деген. Ошо менеджерге мен жарап аткан себебим ошо өндүрүштү дагы билип, билимди да билген ортосунан анан жетекчи көз ачылганда анан багытты жиберет экенсиң. Анан биз биздин багыт ушундай да эң жакын биз өзгөчө мал чарбасына, айыл чарбасына башында эле тарыхый ошондой экен. Эми мисал келтирип айтсак, турмушка жакын биз ушу жанагы социалдык маселе бар. Иоддун жетишсиздиги боюнча, анан ак кандуулук боюнча элде бизде азыр эми Кыргызстанда 1,2 миллион ашык адам аябай ийкемдүү деп айтсак болот да, бул энелер, жаш балдар, өспүрүмдөр ошо иод жетишсиздиги, темирдин жетишсиз, ак кандуулук боюнча иштеп чыгып, разработка, продукцияны алып, анан өткөрүп муну эми иштегиле деп бердик, ошол боюнча турат. Абдан жакшы. Бул социалдын себеби импортту алмаштыруучу технологияда жөнөкөй арзан. Анан аны чоюп айтып отурган көп маселе, бул бир жагы. Экинчи жагы азыр ошо малдардын ылаңдары боюнча көп кайрылышат бизге. Азыр эми малдын ылаңы, жугуштуу ылаңдар өзгөчө, жана вирустук микробтор баары аралашып жүрүп калып атат да. Өзгөчөлүк болуп атат. Себеби биз баягы чоң чарбадан майда жеке фермер чарбага өткөндө мунун технологиясы башка. Ошол жак боюнча дагы иш алып барып атабыз. Конкреттүү жерде иштесек биз азыр алыска көп чыга албай атабыз. Муну билесиздер. Бул жакын мыкты чарбаларда ветка деген бар, мис деген бар, чабрец деген вот тегеректеги жанагы сүт өндүрүүчү чарбаларда көп конкреттүү иштерди жүргүзүп атабыз. Алар менен тыгыз байланышыбыз бар. Себеби аларга киргенде биз практикалык жардам да беребиз, анан материал да алабыз. Андан тышкары мына кой боюнча көп иштерди жүргүзүп жүрөбүз. Жанагы айтып кеттим, тетиги Лушихина деген Талашта чарба бар, биякта көлдө кой чарбалары боюнча конкреттүү иштерди жүргүзөбүз. Андан башка эгерде айтып кетсек, жанагы козугарын өстүрүүчүлөргө дагы технология жасап бергенбиз. Эми көп нерселер жазылып атат. Жада калса бизге баягы эски жол менен эле көбүнчө ошо фермерлер бизге келет. Жана ветеринар маселеси боюнча, тияк боюнча, баары боюнча келет. Анан келишинче бүт ошол нерселерде. Андан тышкары көп фирмалар келип атат практикалык маселе. Мисалы үчүн жанагы алтынды казып алуу боюнча реактивдерди колдонгондор ошонун тиги зыянсыздыгын же болбосо уулуулугун текшерип тастыктап бергиле деп бизге келип атат. Биз айтабыз, биздин маселе эмес. Буякта башкалар бар десем, аякта жазабайт экен дейт. Анан жазабыз. Жада калса мисал келтирип айтайын, тиги күч органдарынан келишет,
жана кармап алганды бул жыландын уусу уус эмес деп. Анан экспертизада жазап беребиз, анан бирок биз айтабыз, ай бизде андай акча бөлүнбөйт, бирок эмбага келгенде окумуштуулар институт престиж экен да, биз баягы эме өткөндө ушундай абдан жакын чайбага жакынбыз. Эмесе урматтуу телекөрүүчүлөр, азыр ошол институттун түздөн түз илимге жетишкендиктерге камсыз кылып аткан лабораторияларын кыдырып көрөбүз сиздер менен чогуу. Лаборатория ELISA система дейт, иммунобиологическая лаборатория. Немелерді үш жерден берешет, бияқа кірбейт. Сотрудниктер жауық тиянады іштейді де, бияқа емін азын іштеген жер жоқ, ашып кірсет болады да. Молды реке, иммуноферментін анализ жазатшы система. Анан бұл өнемеге компьютер арқылы анализдерін барчат. Мұндай... Обработка үшін компьютер арқылы жаңағы частный лабораторияда жазап жүрет, ИФА деп иммуноферментін. Анан бу мобил реке болса бизде тиякта экен. Бул комплект могу жерде вертикальный и горизонтальный электрофорез деп коет. Жана ДНКларды апрелет эткенде ушул жерде оолор менен жазылат да. Мобил реке оборудование кичинекей көрүнүп турган менен аябай кымбат. Конечно, расходдиктер. Молекулярдык деңгээлдеги анализ. ДНК технологиясы. ДНК технология. Анан молекулярки центрофуга. Эфендорф деген мунун бир 7-8 немеси бар, маякка салынат. Анан жана осаж дене кылыш керек да. 3000 обороттан баштап 20000 оборотко чейин өткөн прибор. Бул жерде иммуноферментный анализ, электрофорез жазылат. 2-ден жаш сотрудник бар, ошолор келип иштейт, алар биякта болуш керек. Современный автоклав. Азыр тияктан Союздун автоклавында көрсөтөбүз, мындай автоклавтар очень аз. Мына болгон неменин баарын ушул жерге келип зыянсыздандырып стерилизовать этилет да. Стерилизовать этет, тазартат. Потом расходник, материал болсо, неме болсо. Бияктан материал бияктан келет. Бияк жабык, азыр могу жерде аяка өтөбүз. Бияктан материалды алат да анан жана полимераза цепный реакция деп ушул жерде жасат, ПЦР дегенди. Мына холодильник -20. Бул кичинекей бокс, анан мобилдеги приборлор. Ушуларды подробно айтып берсиз. Мобилдеги амплификатор деп коет, бул Apply B System деген фирманын комплект оборудованиеси. Бияка жанагы образецтин баарын алып келгенден ушул жерден атайын протокол бар. Ошолор менен улам изилдеп отуруп анан аягында диагностика чыгат да, же болбосо жанагы заттын эмеси. Мына бул эки прибор, мисалга айтсак, бул эки где то бир $500,000 доллардык прибор комплект. Көрүп турасыздар, өзүлөрүн адаптированный компьютер менен анан бул жерден анализ чыгарат. Мен азыр тиги балдарды, кыздарды азыр көрсөтүп бердим, көрсөтөт. Мисалы мобил эки прибор, нанодроп деген. 17000 доллар турат, бул жанагы ДНКнын концентрациясын аныктайт, кичинекей жана кылдай эле болгон, көрүп турасыздар мына. Кенедей тешиктен. Эми баягы мисал кылып айтып атам да, тиги немелер расходниктердин баары бул жерде. Бул ПЦР бокс кичинекей, чакан, чоңу тияк бетинде. Здесь вот это в реальном времени ПЦР, это обычный у нас аппликатор. В течение 2-3 часов мы уже можем получить продукт. И с уверенностью сказать, если у нас задача состоит, например, узнать, какой у нас генотип или там отцовство, там, ну, например, у растений там оригинальные там семена или гибриды, все можно определить на машине. Да, азыркы маалда биз жанагы урандын калдыктары сакталышы бар эмеспи? Ошол жердеги топурактын топурактан алып ошо жерде кандай микробтор бар экенин изилдөө жүргүзүп атабыз эл аралык проект боюнча. Себеби
Ошол микробтордун пайдалары барбы, жокпу? Бул дүйнөдөгү суроодо. Себеби биздин урандын калдыктарын сактоочу жер 50 жылдан ашып кеткен да. Ошонун ичинде эми бир аз кызыктуу нерселер болуп атат. Себеби вол приборлор менен жана электрофорез менен алгандан кийин биз адегенде ДНК-сын алабыз. ДНК-сын алып, бул жерден тактагандан кийин ал ДНК-ны дагы технология бар, обратный транскрипция кылып туруп, кайсы микроб экенин тиги библиотекадан определение алат. Мисалы, бир эле моментин айтып атам, анан калгандарынын баарын тең күчтөрдө иштеп атышат азыр. Абдан чоң мүмкүнчүлүктөр бар турган. Көп бул. Бул жерде мындай приборлор иштеш керек да. Муну иштеш үчүн да мындай айткан, биз эми тил кыргызча расходник керектелүүчү заттар керек да. Негизи ошол. Ал болбосо бул тура берет өлгөн жандай эле. Биздин иштеп атканыбыз жанагы булар окумуштуулар жазган гранттын эсебинен жанагы расходниктерди алабыз. Расходник сатып алабыз. Анан жанагы Банецк лаборатория амным дегенде алар өтүп атпайбы? Алар расходникти сатып келип, ошонун негизинде элге диагноз коюп, антипинт берип алат. Алардын да көп нюанстары бар. Эми жамандагым келбейт, жакшы иштер кыла берсин, бирок биз болсо илим жагынан иштейбиз. Алар болсо элге кызмат кылыш үчүн нерсе жазып атат. Бирок баары бир классикалык методдор, ыкмаларды колдонбойунча моундай современный ыкма деле толук бербейт. Эгерде ДНК молекулярный деңгээлди изилдөөгө илим керек, а жанагындай диагноз коюуда классикалык ыкмалар болбойунча аны толугу менен айтууга мүмкүн эмес да. Анан эми бул жерде бүт институттун лабораториялары келип ушул жерде иш алып карайт. Микробиолог да келип иштейт, вирусолог дагы келип иштейт, биохимик дагы, генетик дагы келип ошол жердеги лаборатория, ушул лаборатория экөөндө иш аткарып жатышат. Себеби баардык илгерки замандагыдай ар бир лабораторияга бирден мындай прибор коюп комплект жасады деген ал жомок да болбогон нерсе да. Дозаторлор дагы көп акча турат. Кенедей мына Vortex деген приборду карап атасыздар, мына кыймылдатып эзип неметкенде анан эмелерди алып коюп, могул жерде отрицательный давление да бияка чыкпайт, ар тартат неменин баары ар жака. Бүт сердин баары ар жака кетет дагы фильтрге барып түшөт баягы. Анан эми бияктан пробасын алышат, анан холодильникке салат, бияка коет, анан бул жерден бүт манипуляциялар жасайбыз. Мисалы үчүн ткандар келип калышы мүмкүн, эмелер келип калышы мүмкүн, чач келиши мүмкүн, мунун баарын жасап анан бияктан иштейт дагы, анан через окошко бияка. Анан буларга берет, булар алып анан кетет. Антизоп деп мына жанагы мен айтып аткан нерсе, мына даже коюлган жынынан баштап кандай ичилет, кандай ичиш керек. Мына ач карын эртең менен 5 миллилитрден бир болсо бир чай кашык менен ичип койсоң, өзүбүздөрдүн разработка. Мына анан экинчи степень, үчүнчү степень ичип оңолуп кеткендер бар, жоголуп кеткендер. Сертификат карап өтөлкө кылып карматпай эл келип алып кетем дейт, бузам деп бузасыңар технология. Мен биздин алгачкы продукциябыз мына соль, туз да, туз кетмен төбөнүкү, тунук, ушул туздарды алып келгенбиз. Анын баарын башында өзүбүз тазалап эритип атайын, анан фильтровать этип аягында ошондон биз тунук мындай туздалдык да. Ал туздун проценти 29-28% рассол. Анан ошол рассолду алып эле рассолду биз антизопту готовить эттик. Йоддодук биринчи. Ал йоддолгон бул йод бул эмеде раствордо учпайт да. Мисалы үчүн калий йодат ошону пайдаландык биз. Ошондон алабыз. Ошол калий йодатты кошуп туруп, анан тиги рассолду, натрий хлордун рассолун алып алып туруп, ошо экөөнү кошуп, биз 1%-ный, 1%-тү растворду даярдадык. Мына ошо элге пайдасы тийип атабы? Элге эритип туруп жасалды да мында. Элге пайдасы, мына алып сатып алып атат. Жана өзгөчө узловойго жакшы экен. Ошо узловой мына эки сопто ошо рассасывать этип кеткендер болду, айтышты. Баардыгы медицина жактан сертификация болгон. Сертификация баардыгы болгон, баардыгы.
Пайдалы иштер жасап аткан турбайсыздар. Абдан жакшы. Эми институттун эң негизги аткарып аткан долбоору бул жаныбарлардын, өсүмдүктөрдүн жана микроорганизмдердин генетикалык банкын түзүү да. Биз акыр 5 жыл иштеп атабыз. Ошол багытта эң биринчи баштаган иштерди ушул лаборатория. Бул өсүмдүктөрдүн биотехнологиясы лабораториясы, жетекчиси биологиялымдардын доктору Анара Рустамовна Умралина. Что у нас флора уникальная, об этом знают все и каждый. И наша задача в основном была сохранить ее. Для того, чтобы, прежде всего, она у нас в генетических банках сохранялась. И второй момент – это использовать ее для нужд нашего народного хозяйства. Эта работа первая у нас в Кыргызстане. Она началась с 2005 года и в настоящее время успешно продолжается. Поддерживает эту работу очень известная организация – это Королевский ботанический сад Великобритании. Ну, мы можем сказать, что сейчас у нас почти 10% нашей флоры дикорастущей уже сохраняется в банке генетическом. При двух режимах мы храним. Это при жидком азоте в сосудах Дьюара при минус 196 градусов и в морозильниках при минус 20 градусов. Жанагы жоголуп кетип аткан өсүмдүктөр болот пайызда, жоголуп бараткан, жоголуп берген, сейрек кесишкен өсүмдүктөр болот. Анан ошол өсүмдүктөрдүн ичинде баалуулар болот да, дары өсүмдүктөр. Дары өсүмдүктөр, э. Анан дары өсүмдүктөрдү биздин келип эле жулуп алып, даярдап эле алып кетип атпайбы. А бул ыкмада ошонун бир даанасын алып келип, анан көптөгөн биомасса алыш керек да. Реакторда кийин могу технология үчүн. Көптөгөн биомасса, биз бир өсүмдүк менен биомасса алган технология чейин чыгышты булар. Өзүнөн өзү көбөйүп айтат го, геометрияк байкайсың. Реакторда жанагы эле азыркы мисалы үчүн жанагы биологиялык оружие жасап атпайбы, микробторду көбөйтүп. Ошо жөнөкөй тил менен айтканда ошол өмдөнтөп эле бир өсүмдүктүн даанасынан эле керектүү биомассаны алабыз да. Же жалбырагын аласың, же сөңгөгүн аласың, же тамырын аласың, өзгөчө тамырын аласың. Ал биомасса даяр, тонналап. Тияктан жулуп отурбай, экологияны бузбай, технология, биотехнология эмес ошол да. Андык биотехнологияны. Дары чөптөрдү мына өзгөчө дары чөптөр менен иштеп атат.